Там. Апа. Бала. Ака. Карандашым. Үш жиенім. Тоғызым. Эң жакын 9 адамынан бир убакта айрылып, жеде калса бирине де топурак таштоого мүмкүнчүлүк ала албай калуусу мусулман кишиси үчүн өтө оор экени айтпаса да белгилүү. Ошол окуядан бери дале өзүнө келе албай жүргөн Шерниаз Разабаев учурда жалгыз күн кечирүүдө. Балдары келинчеги менен жайлоодо. Турак жайынан эч нерсе калбаган Шерниаз Разабаев кышкы суукка чейин үй куруп алууну каалайт. Барып эле бир кемпир атып стеяна бир курук жерге барып эки жолу көрсөтүп келди. Эрге 43 жылдан бери суу чыккан эмес экен. Эрде элдер эме отказ кылып келди. Эрге барып кантип жашайбыз биз. 9 ай сыздап көтөрүп, бап издеп багып келе жаткан кызынан айрылып калуу ар бир эненин орду толгус кайгысыдыр. Бул үй бүлөдөн 4 инсан жер көчкүнүн курмандыгы болушту. Учурда Раиса 2 жаш баласы менен мобилдүү үйдө жашоого аргасыз. Күндүн ысык аптабында темир үйлөр ысык тартса, жамгырда суу өтүп келип жатканы аларга оор. Кайненем калып кетти. Уусунун шүүсү менен 7 жыл балалуу болбой жүрүп, балалуу болду эле. Баласы да калып кетти жытаарлык болчу. Бир кайнекем калып кетти, бир кайынкөм калып кетти. Өзүмдүн кызым калып кетти 4 жаш болчу. Ушу менен жашап атабыз контейнерде. Дагы ысык контейнер дагы. Бала менен кыйын экен, ушу кыш келгиче үй жайлы болуп калсак, ушуну каалайт элем. Аюусай айылында 106 түтүн убактылуу мобилдүү үйлөрдө күн кечирип жатат. Алар жашаган аймак кооптуу деле башка жайга которууну өзгөчө кырдаалдар министрлиги чечкен. Ага ылайык мындагыларды Төрткөл айыл аймагынын ана кызыл участкасына көчүрүүнү пландашкан. Бирок аталган аймакта суу жок болгондуктан аюусайлыктар ал жака баруудан баш тартып келишкен. 10 балалуу эне майып жолдошу келиндин неберелери менен бир бөлмөлүү мобилдүү үйдө күн кечиришүүдө. Жок, бөлүнгөн жок, берген жок. Калп эле сүйлөп ошонтуп чатырларды апарып тигип коюптур. Көрдүк. Суусу жок жерге тигип коюптур. Ал бизди заставит кылып атат. Көчөсүңөр. Ошолорго баргыла, чекти алгыла деп. Эми суусу болбосо кантип барып өтүрөбүз? Балдарыбыз менен күнгө күйүп кыйланабыз да. Биякта көчкүдө калганыбыз аз келгенсе, эми айерге биз алып барып суусу жок жерге тыгып койсо, анан кантип жашайбыз биз? Жакындарын жоготкон жашоочуларга өкмөт тарабынан ар тараптуу жардамдар көрсөтүлүп жатат. Азык түлүк, үй тиричилигине керектүү каражаттарга аюу сайлыктар муктаж эмес. Алардын тилеген эле үй жайлуу болуп калуу. Бул боюнча айыл өкмөт башчысы турак жай куруу үчүн аюу сайлыктарды көчүрүүгө 8 сотуктан жер тилкелери бөлүнгөндүгүн билдирет. Жер маселеси бүгүнкү күндө чечилип бүттү. 111 үй бүлөнү биз азыр мына Төрткөл айыл өкмөтүнүн аймагында ана кызыл участогуна 111 үй бүлөнү көчүрүп келе турган болуп атабыз. 172 үй бүлөнү Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн участогуна, Жаманадыр участогуна, 201 үй бүлөнү дагы Жаманадыр участогуна көчүрүп келген турабыз. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн айтымында суу 50 гектар жана башка ушул сыяктуу көйгөйлөрүн чечүү боюнча тиешелүү кызматтарга тапшырмалар берилди. Андыктан тургундар бул жагына сана тартышпаса деле болот деп убадалайт. Бул учурда мыйзамга ылайык жашоо үчүн ылайыктуу шарт түзүп берүүнү мамлекет көзөмөлдөшү керек. Бирок дагы бир көйгөй бар. Көчкүдөн көз жумган инсандар жана көчкү астында калган турак жай мал жандыктары үчүн компенсация төлөө иштери жүргүзүлөбү же жокпу азырынча белгисиз. Бейөкмөт уюм өкүлдөрү билдиргендей, мыйзамда өзгөчө кырдаал алдар учурунда жабыр тарткандарга көрсөтүлүүчү жардамдар канчадан болуусу керектиги толук көрсөтүлбөй калгандыгын белгилешет. Эгерде ошо жабыр калган үйлөр боюнча МЧС тизмесин берсе, берген болсо, ал үйлөр страховой компания менен алынбайт. Страхованияга алынбайт да, страховкага алынбайт. Бул мыйзамда бар нерсе. Эгерде мамлекет будан мурун компенсация берсе, үй жер берип анан кийин үй салуу боюнча компенсация берсе, анда бул бир суроо. Мамлекет экинчи иретте бербесе, бербегенге акылуу. А эгерде ошол компенсациялар берил элек болсо, анда компенсацияларды берилиш керек. То есть кооптуу абалда жайгашкан үйлөр боюнча мамлекет жер да бериш керек, анан кийин ошол жеңилдеткен жанагындай акчалай жеңилдиктерди да бериш керек да.
Кошумча жаур тарткандар үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги атайын эсеп ачкан. Учурда ага жалпысынан 47 миллион сом топтолду. Анын 23 миллион сому чоң алайлыктарга болсо, калган 24 миллион сому өзгөн району үчүн. Эми эсепке түшкөн каражат өз ээлерине толук жетсе эле болгону. Гүлмайрам Рахманбердиева, Самат Сайдаматуулу, Кудайберди Дыйканов, жумалык маалымат аналитикалык программасы үчүн.